Урматтуу көрөрмандар, кеч жарык, түз эфирде акцент берүүсү аны мен Сейил Карыбекова алып барам. Кыргызстанда ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген 180 миң адам жашайт. Алардын дээрлик 30 миңи жашы 18-ге жетелек балдар. Акыркы жылдары саламаттыгына мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарыбызга өкмөт өзгөчө көңүл буруп келгени маалым. Бирок жөлөк пулдар берилип, айрым социалдык жеңилдиктер каралганы менен адистердин айтымында бул жетишсиз болууда. Эртең 3 декабрда майыптардын эл аралык күнү белгиленет. Бул дата ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын көйгөйлөрүнө коомчулуктун көңүлүн буруу максатында 1992 жылы Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясында кабыл алынган. Кыргызстанда майыптардын укугун коргоо жаатында кандай чаралар көрүлүүдө? Бүгүнкү берүүбүздө биз мына ушул багытта жүрүп жаткан иштер тууралуу сөз кылмакчыбыз. Ал үчүн студиябызга конок чакырганбыз. Анда эмесе мейман менен тааныштыра кетсек. Эмгек жана социалдык өнүгүү министри Улукбек Кочкоров. Саламатсызбы, Улукбек мырза, студиябызга кош келдиңиз. Рахмат. Урматтуу көрөрмандар, сиздер кызыккан суроолоруңуздарды 59-20-55 номуруна байланышып жооп алсаңыздар болот. Анда эмесе маегибизди баштасак. Улукбек мырза, айтсаңыз, мына бүгүнкү күндө Кыргызстанда ушу ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген канча адам жашайт? Бүгүнкү күндө 187 миң ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар бар. Анын ичинен 18 жашка чейинки балдар 31800 түзүп атат. Мына ушул ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга ушул жөлөк пул каралганда, ушул жөлөк пул жөнүндө айтсаңыз, ушул бул каражат эмнеден улам ушунча сом, 3000 сомдун тегерегинде болуп бекитилген да? Жок, бүгүнкү күндө бизде майыптар эки категорияга бөлүнөт да. Булар 18 жашка чейин баягы майыптык алган, анан андан кийин уланткан 1-2-3 группа бөлүнөт. Анан ошон менен эле бирдикте баягы жалпы оорудан майып болгондор. Булар баягы 18 жаштан кийин майып болгондор. Ушу эки категория бөлүнөт. Экөөнүн төлөмдөрү ар башка. 18 жашка чейинки балдар бүгүнкү күндө 4000 сомдон баары. Бул жерде группа аныкталбайт. Инвалид деп эле аныкталгандан кийин ал группага бөлүнбөйт. Баарына 4000 сомдон төлөнөт. Ал эми 18 жашка чыкканда аны кайрадан мындай переосвидетельствование өткөзүп, анан группага бөлүшөт. 1-2-3 группа. Ошондо 1 группадагылар 4000 сом менен калат дагы, 2 группа 3300, ал эми 3 группадагыларга 2700. Ал эми баягы 18 жаштан кийин инвалиддикти, майыптыкты алган адамдар болсо, алардыкы 1000 сом, 1500 сом, алардыкы төмөнүрөк. Эгерде эмгек стажы жок болсо. Бирок эгерде ал эмгек стажы бар болуп, социалдык фондко төлөмдөрдү мындай такай жүргүзүп жүргөн болсо, ал майыптар социалдык фонддон алат. Алардын суммалары башка, ошол эмгек стажына жараша, анан ошол социалдык фондко төлөгөн төлөмдөрүнө байланыштуу болот. Анда эмесе бизде телефон чалуу бар экен, кабыл алсак. Алло, саламатсызбы? Биз сизди угуп жатабыз. Алло. Саламатсызбы? Саламат. Сурооңузду берсеңиз болот. Мен балам аскерде майып болуп келгенде 2 группалык майып мээси бар. Ошого квартира, өкмөттөн квартира же бир жер бир алса болобу, ошону сурайм эле. Сурооңуз үчүн рахмат. Эгерде аскерден майып болуп келген болсо, бул коргоо министрлиги тарабынан бардык төлөмдөр мамлекеттик бюджеттен аркылуу төлөнөт. Кандай төлөмдөр бар экен, ошол коргоо министрлигинен тактап алсаңыздар болот. Анан ошол квартира менен камсыз кылуу же болбосо жер участогун бөлүү боюнча дагы толугу менен ушул министрликке байланышканда. Айтор бардык социалдык камсыздандыруу ошол коргоо министрлиги аркылуу жүргүзүлөт. Бирок бизде эгерде ушул армия учурунда инвалиддик алган болсо, баягы 25 категорияга бизде компенсация, жеңилдиктердин ордуна компенсация төлөнөт. Алардын суммасы ар кандай. Ошол 25 категория, маселен 1000 сомдон баштап 7000 сомго чейин. 7000 сомду муну ошол Улуу Атамекендин согуштун катышуучулары,
ошол Улуу Атам экенин согушунда инвалид болгондор, блокадниктер Ленинградтын блокадасы, концлагердин баягы туткундары 7000 алат. Ал эми калган категориядагылар 6000 алгандар бар, андан төмөнүрөөк алып, эң төмөн алган 1000 сомдон алат. Ошондуктан биз компенсация жагынан төлөйбүз. Бизге кайрылып, эгерде албай аткан болсо, бул маселе боюнча кайрылса болот. Бизде дагы бир телефон чалуу бар экен. Кабыл алсак, алло, саламатсызбы? Биз сизди угуп жатабыз. Саламатсызбы. Сурооңузду берсеңиз болот. Саламатсызбы. Мен сиздерге суроом бар эле. Угатабыз. Угатабыз. Мен бала кезимден майыпмын. Экинчи группада. Анан биздин пособиялар негедир көбөйбөйт да. Бизде бала чака болду. Бизге караганда жакшы кичикий жаңмайт балдар 6000 сом алат. Биз болсо 4000. Ушул жагын карап койбойсуз деп ойлойсуз. Сурооңузга рахмат. Мына балдар баардыгына баягы группага бөлбөстөн 4000 беребиз деп айтпадымбы? 4000. Бул киши баягы Тоолуу районунда жашайт окшойт. 6000 дегенге караганда бул ошо 50% баягы тоо коэффициент же высокогорье боюнча коэффициент менен алат окшойт да. Анан экинчи группа болсо 3300 алыш керек, мындай базовый ставкасы. Андан кийин баягы райондун жашаган жердин айылдын коэффициентине жараша төлөмдөрдү кошуп алат да. Анан эми бул жерде чындыгында көп маселе айтылат. Ушу биздин алган ушул пенсияларыбыз, пособияларыбыз эчтемеге жетпейт, дары дармегибизге дагы, тамак ашыбызга да жетпейт деп. Албетте мен бул бизге айтылган кандай десем бул нерселерге мен кошулам, чындыгында жетпейт. Бирок эми биздин ушул мамлекеттик жөлөк пулдар жөнүндө мыйзамыбыз бар. Ошол мыйзамда мамлекет социалдык камкордукту экономикалык өнүгүүсүнө жараша жана бюджеттин мүмкүнчүлүгүнө жараша социалдык камкордукту жүргүзөт деп жазып турат. Ошондуктан баягы Кудай буюрса, эгерде бюджетибизде мүмкүнчүлүк болуп, мамлекетибиз өнүксө, бул сөзсүз түрдө көбөйөт. Былтыр мына биз 1-июлдан баштап 1000 сом 33% көбөйткөнбүз. Кудай буюрса эмки жылдардан дагы караштырабыз. Рахмат. Бизде дагы бир телефон чалуу бар экен. Кабыл алсак, алло, саламатсызбы? Биз сизди угуп жатабыз. Алло. Саламатсыздар. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Сурооңузду берсеңиз болот. Менин жолдошум экинчи топто майып, көз боюнча мынау айыл жергесинде жашаган себептен жер налогторду, участок налогторду төлөйбүзбү? Бул биринчи суроом. Экинчи суроом, мурун гос жумушта иштегендиктен кайра жумушка орношсо болотпу? Ушундай вакансиялар барбы, жеңилдиктер барбы? Сурооңуз үчүн рахмат. Ооба, эгерде вакансиялар болсо, мындай жумушка кирүүгө толук мүмкүнчүлүгү бар, сөзсүз түрдө. Өзү негизи бизде атайын бир мыйзам дагы бар да, ушул майыптарды ишке алуу боюнча, ишке жайгаштыруу боюнча атайын квоталар каралган. Бул баягы жергиликтүү мамлекеттик администрация менен биргеликте ошол региондогу ишканалар боюнча квоталык орундарды аныкталып, бир жылга бекитилет. Маселен, Кыргызстан боюнча где-то бир 700-дөй ушундай квоталык жумуш орундарды биз бекитип келген болсок, тилекке каршы андан бир 200 же болбосо бир 170 дейин эле толтуруп келебиз. Эң негизги маселе бул жерде мындай көйгөй болуп атат да. Көпчүлүк учурда ошол талап кылынган кызмат ордуна биздин майыптардын квалификациялык мындай жөндөмү же болбосо ошо билими жетишпегендиктен алар баш алуудан баш тартып коюшат да. Анан бул багытта биз бир топ иштерди алып барышыбыз керек. Маселен, ошол биздин майыптар мындай кандай десем татыктуу билим алып мектептен, андан кийин ошол
жогорку окуу жайга өтүп, ошол жерден билим алууга биз шарттар түзүшүбүз керек. Тилекке каршы биздин көп баягы билим алуу имараттарыбыз айрыкча мынау коляскада отурган майыптарыбызга ыңгайлашылган эмес болгондуктан бул жерде көйгөйлөр бар. Азыр мына өзүңүздөргө белгилүү болгондой, быйыл Кыргыз Республикасы Бириккен Улуттар Уюмунун майыптардын укуктары жөнүндө конвенцияны ратификация кылды. Бул ратификация менен. Кечиресиз, Улукбек мырза, бизде дагы бир телефон чогуу бар экен. Кабылалсак, алло, саламатсызбы? Биз сизди угуп жатабыз. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Сурооңузду берсеңиз болот. Суроо берейин дегеним, мен өзүм Ошондон, анан бул кайрылганым, мен бул медиага көп кайрылганмын. Мен күйөөмө ажырашканыма 10 жыл болду, 10 жылга бери эки уулум бар, квартирада жашап жүрөм. Өзүм ооруп, анан көп жерде иштеп жүрдүм. Азыр ооруганга байланыштуу көп адамдар мага жардам берет, бирок анан алимент албайм, пособие албайм, иштөбөдө иштебесем пособие бербейт экен. Ошол суроо боюнча кайрылганмын, эмнеге берилбейт деп айтып булаткачы. Мен ар эле бара, мага күйөөмдүн алиментин айбула 300 000 жакын төлөшүнө келүүгө да ашырды, карады, бүгүн баардыгын алып келдим, бирак жок, ошол күйөөмдүн бербептир жок. Ошол боюнча пособие да албайм, Оштодо жашайм, чотум Ошто, Ошто төрөлгөнмүн. Иштейсизби? Кирешеңиз барбы? Мен 10 жылдан бери квартирада жашап жүрөм. Кайната кайнелерим да жардам бербейт, күйөөм да жардам бербейт. Өзүм атенен жатсам вообще эле жардам жок, өзүм атенен жок, оорукчан. Иштейсизби сиз? Жок, иштебейм. Өз эки кулагым укпайт бирок, эки кулагыма классташ кыздар балдарым жардам берип, эки кулагыма карда салдырып, ошондон оор иш кыла албай калганмын да. Кафелерде иштеп жүрмүн, мурда идиш жууп, официантка болуп, стационарда эле жүрдүм. Ошо кулагыма катуу ооруп калгам, операция болду 2 жолу, жардам берип элим бактымбы дегенде эле жардам берип жүрдү. 1 жыл практика жактан жардам берип жүрдү. Анан 10 жылдан бери ар жерде квартира, бир комнатада жашайм, 6 000 жашайм. Майыптыгыңыз барбы? Майыптыгыңыз барбы? Группаңыз барбы? Майыптыгым жок. Жок, кулагым эки кулагым укпайт деп атпайсызбы? Эки кулагым укпайт, операция менен классташ кыздарым, классташ кыздар балдар жардам берип 60 000 эки кулагыма мен карта салдырдым, макулга. Түшүнүктүү. Түшүнүктүү. Мындай да, аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн балдарына, 16 жашка чейинки балдарына үй бүлөгө көмөк жөлөк пулу бар. Ал жөлөк пулду кимдер алганга мүмкүнчүлүгү бар? 3 критерий менен биз белгилейбиз аз камсыздык, үй бүлөнүн аз камсыздуу болгондугуну. Биринчи критерий адам башына үй бүлөнүн кирешеси. Бул сумма 900 сом болчу, мына 1 декабрдан биз 1000 сомго көтөрдүк. Эгерде 1000 сомдон адам башына үй бүлөнүн кирешеси жок, туура келбесе, анда толук мүмкүнчүлүгү бар. Экинчи критериясы бул мал менен. Бизде кыргыздар көпчүлүгү мал менен болгондуктан адам башына 4 кой туура келсе, маселен 4 бул кишинин азыр немеси боюнча эсептей турган болсок 3 адам болуп атат булар. 12 койдон аз болсо койлору, анда алганга толук акысы бар. Анан 3 критериясы бул автоунаа боюнча да. Эгерде 20 жылдан жаңырак автоунаасы бар болсо, ал аз камсыз үй бүлөгө кирбейт. Эгерде 20 жылдан эски болсо, анда толук кандуу алганга мүмкүнчүлүк болот. Анан дагы бир айтып кете турган нерсе, мурдагыдай азыр үйүңдө тиги холодильнигиң же болбосо телевизориң бар экен, же да башка мындай мебелиң жакшы экен деген ал критериялар толугу менен жокко чыгарылган. Үйүң бар экен же башка. Анан үлүш жер боюнча дагы атайын гипрозем тарабынан бекитилген нормативдер бар. Ошону менен баягы 1 жылдык канча киреш алып келет ушул үлүш. Ошону эсептеп чыгып, жаңы биз айткан 1000 сомдон адам башына ашпаса биз төлөп беребиз. Анан дагы бир нерсе айтып кете турган нерсе, мына кайната кайненеси менен же чоң ата чоң энелер менен тургандар, алардын пенсиясы кирешеге эсептелбейт. Муну дагы эске алып койсоңуздар. Себеби былтыр жаңы мыйзамыбыз ишке кирди. Мурдагы боюнча пенсия учетко алынчы. Азыр эми алынбай калды. Мурда кайрылып сиздерге отказ берген болсо, азыр берсеңиздер, биз карап көрөбүз. Анан дагы бир нерсе,
мындай маалымат катары мен силерге айтып коеюн. Ушу элди мага туура эмес чегерип коюп, чегербей отказ берип койду деген мындай нааразычылык болбосун деп биз атайын эмгек жана социалдык өнүгүү министрлиги деп сайтыбызда электрондук калькуляторду иштеп чыкканбыз. Ал электрондук сиз ушул Google'га кирип эле поисковый любой программага кирип туруп эмгек жана социалдык өнүгүү министрлиги деп берсеңиздер биздин сайт чыгат. Сайтты ачканда эле чоң калькулятордун сүрөтү турат. Ошол электрондук калькуляторго киргенде баардык төлөмдөр боюнча биз ошол жакка киргизип койгонбуз да, расчет кылганга мүмкүнчүлүк бар. Эгерде сиз жөлөк пул алгыңыз келсе, ошол жөлөк пулду басасыз. Суроолор келет. Ошо суроолорго жооп берип келе бересиз. Бир 10 суроо берилет. Ошо суроого 10 суроого жооп бергениңизде заматта жооп чыгат. Сиз жөлөк пул алганга мүмкүнчүлүгүңүз барбы? Эгерде бар болсо, канча суммада аласыз? Анан кайсы жака кайрылсаңыз болот? Ошо кайсы райондо жашап аткан болсоңуз, ошол райондун телефондору, дареги, бүт баары чыгат. Ошону менен бирдикте эле кайсы документтер талап кылынат? Ошондой жооп чыгат да. Анан дагы бир нерсени айтып коюш керек. Мына быйыл биздин президентибиз тарабынан аймактарды өнүктүрүү жана мамлекетти санариптештирүү деп жыл жарлык кабыл алгандан бери өкмөт бир топ иштерди аткарып атат. Анын ичинде биздин министрлик дагы бир топ жетишкендиктерге жеттик десек болот. Көпчүлүк справкаларды бүгүнкү күндө биз электрондук түрдө алууга түндүк системасы аркылуу алганга жетиштик. Биздин жарандар маселен ошол эле салык кызматына, социалдык фондко же болбосо мамлекеттик каттоо кызматына жана ошого окшогон кызматтардан мурда биз талап кылган маалыматтарды алып келбестен аны биз өзүбүз биздин кызматкерлер топтоп атат, интернет аркылуу эле аны бүт маалыматты алат. Ошол эле автоунаа боюнча маалымат, ошол эле жер боюнча канча үлүш жериңиз бар, анын ичинен канчасы суугат, канчасы кайракы жер, бүт баары бизде азыр базада бар. Ошону биз алганга жетишип атабыз. Бул да болсо элдерди баягы убарагерчиликке салбай, же болбосо ошол справкага барганда кезек күтүп убакыт кетирбей, же болбосо ошо 5-10 сом ошол справкага төлөбөстөн алганга ыңгайлуу шарттарды түздүк десем болот. Мына 1-июлдан баштап биз ушул электрондук түндүк системасыны аркылуу маалымат алмаша баштаганбыз. 1-июлда киргизген болсок, июль айында Кыргызстан боюнча 23 000 маалымат алмашкан болсок башка мамлекеттик органдар менен өсүп олтуруп, маселен октябрь айында 280 000 маалымат алмаштык, ал эми ноябрь айында болсо 860 000 маалыматты биз электрондук түрдө алдык. Бул деген ошончо биздин жарандарыбыз ар кандай мамлекеттик органдарга барып кезекке туруп, убактысыны кетирип, кээ бир учурда өзүңүздөр жакшы билесиздер, алыскы айылдардан, райондун борборуна келип ушундай орагерчиликтен мындай бошотулду десем болот. Бул багытта биз дагы иштерибизди мындай дагы да күчөтө бермекчибиз. Тилекке каршы баардык биз талап кылган маалыматтар биз сураган органдарда санарип форматында жок болгондуктан кээ бир маселен айыл өкмөттөрдө базасы жок электрондук, ошол айыл өкмөттөгү справканы алып атабыз. Дагы 1-2 справканы биз мажбур түрүндө алып атабыз да. Бирок азыр мынабу жаңы мен айтып кеткен жарлыктын алкагында атайын жол картасы бекилген, ар бир мамлекеттик орган бул боюнча өз иш аракетин көрүп атат. Эгерде баардык мамлекеттик органдар өзүнүн базасын санарип форматка өткөрө турган болсо, кудай буюрса бүт баарыны электрондук түрдө алып бир арыздын гана негизинде, а керек болсо бизде портал, мамлекеттик кызматтар порталы бар, ошол порталдан үйдө олтуруп телефондон алганга мүмкүнчүлүк бар. Мына азыр портал тестовый режимде азыр ишке кирди. Биздин дагы бир топ кызматтар башка министрликтер менен бирге эле биздин дагы кызматтар аяка кирмекчи. Маселен балага сүйүнчүнү кудайым буюрса биз жаңы жылдан баштап үйдөн олтуруп өзүңүздүн мобилдик телефондо мобильный баягы тиркемени жүктөп алып эле ошол жерден мындай арыз берип ошол жерден алганга мүмкүнчүлүк түзөбүз деп мына биринчи кадамыбыз ушуну биз ишке ашырганды турабыз. Анан барган сайын калган кызматтарды дагы электрондук форматка өткөрүүнү көздөп турабыз. Мен ойлойм, мына азыр сиздин маселеңиз боюнча азыр эле телефонуңузду ачыңыз, биздин сайтка кирип эсептеп чыгып алып, сизге эгерде мындай болот деп ошол биздин калькулятор жооп берген болсо, анда туура эле эртең барып туруп биздин социалдык өнүгүү районуңуздагы социалдык өнүгүү башкармалыгына барып мына калькуляторуңар айтты, мага чегерип бересиңер деп
мындай талап койсоңор болот. Рахмат Улукбек мырза. Акцент берүүсү өз эфирин улантат. Эске салсам, биз бүгүнкү берүүбүздө Кыргызстандагы ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга көрсөтүлүп жаткан колдоо жана камкордук тууралуу кеп кылуудабыз. Урматтуу көрөрмандар, сиздер кызыккан суроолоруңуздарды 59 20 55 номуруна байланышып жооп алсаңыздар болот. Анда эмесе маегибизди улантсак. Улукбек мырза, мына буга чейин ушул быйыл кабыл алынган конвенция тууралуу, Бириккен Улуттар Уюмунун конвенциясы тууралуу сөз кылып кеттиңиз да, ушул конвенция мисалы үчүн 8 жылдан бери ушу ратификацияланбай, биздин 2011 жылы кол коюлганда ушул эмнеге ушул 8 жыл убакыт талап кылынды да ушуну ратификация кылыш үчүн? Анан бизге кандай пайда алып келип берет эми бул конвенция? Биринчиден, бул конвенцияда ушул майыптарга майыптарды социалдаштыруу боюнча же болбосо коомго аралаштыруу боюнча активдүү иш-чараларды көрөбүз деген милдеттемелер түзүлгөн. Ошол эле мектептер, бала бакчалар, жогорку окуу жайлар, жумушчу орундар алар үчүн болот. Бардыгына, бардыгы менен бирдей баягы социалдык теңдикти же болбосо социалдык теңсиздикти жоёбуз. Бул багытта иштерди алып барабыз. Ошол эле инфраструктура маселелерин да толугу менен чечебиз деп. Ошол эле маселен подземный переход болобу же болбосо коомдук транспорт болобу ошолор ыңгайлаштырылган деген ушундай милдеттемелерди алдык десем болот. Албетте, мындай милдеттемелерди алуу бул бир топ мындай чечкиндүүлүктү талап кылат. Эң негизгиси каражаттарды талап кылат ошону чечүүгө. Ошондуктан мына 8 жылдан бери буга мындай кандай десем мүмкүнчүлүк таппай, ушуну аткара алабызбы, аткара албайбызбы деп күмөн сарап келишкен мына бул өкмөттүн мындай жетишкендиги ушул болду. Жок, биз буну өнүккөн мамлекеттердин катарында бул адамдарга толук мындай кандуу шарттарды түзөбүз деп милдеттемени коркпой алды. Албетте, мунун аркасында көп каражаттар, көп чыгымдар турат. Бул конвенцияны ишке ашыруу менен ратификация кылуу менен эл аралык коомчулукта биз милдеттеме алдык. Биз 2 жылдан кийин ушул конвенциянын талаптарын аткарылышы боюнча башка ассамблеяда отчет беребиз, ошол эмне иштерди аткарылып атат деп. Бүгүн маселен конвенциянын алкагында бир топ алгылыктуу иштер болуп атат деп мен айта кете алам. Маселен, быйыл 1 январдан баштап биз 18 жашка чейинки өтө оор майыптыгы бар же болбосо башка бирөөнүн кароосуна муктаж болгон балдардын ата энесине айлык маянек киргиздик десем болот. 4900 сомдон төлөп атабыз. Бүгүн 6500 так айтсам 6460 ата эне ушул акчаны алып атат. Бул биринчиси. Экинчиси, мына 18ден ашкан майыптарга 5 жылда бир жолу биз санаторийдик курорттук путевка беребиз. Анан муктаждыгы болсо инвалиддик майыптык коляскага беребиз. Муну да 5 жылда бир беребиз. Жылдага караганда путевкаларды быйыл биз 4 эседен ашык көп алдык десем болот. Жылда 2000 жетип жетпеген путевка алып келген болсок, быйыл 8000 ашык путевканы алдык. Бул да болсо буларга көңүл буруп ошо бардыгына шарт түзүп берүү боюнча аракетибизди көрүп атабыз. Ал эми коляскаларды болсо жылдагы караганда 3 эседен көп быйыл акча ушуга карап коляскаларды алып берели деген ниетте болуп атабыз. Мындан башка дагы башка иштерди дагы аткаруу менен биз ушул конвенцияны алкагында иштерди аткарып атабыз десем болот. Бүгүнкү күндө атайын жумушчу топ түзүлгөн. Бул жумушчу топко ушул майыптардын ар кандай коомдору бар, ошолордун өкүлдөрү да кирген. Аны менен ал жумушчу топ бүгүнкү күндө конвенцияны ишке ашыруу үчүн биринчи же кезексиз иш чаралардын планын иштеп чыгып атабыз. Кудай буюрса жаңы жылда бекитебиз. Кечиресиз Улукбек мырза, бизде телефон чалуу бар экен. Анда эмесе кабыл алсак. Алло, саламатсызбы? Биз сизди угуп жатабыз. Алло, саламатсызбы? Сурооңузду берсеңиз болот. Мен сизге берейин, министрге берейин деген суроом. Бул бизде Кыргызстанда биринчи группа инвалидтердин льготту билет деди беле. Угулду экен сөзүм. Рахмат. Угулду, угулду, рахмат. Жаңы мен айтып кетип атпаймынбы, тиги 5 жылда бир жолу биз курортко, санаторийна курортное лечениега путевка беребиз. 5 жылда бир жолу биринчи топтогу майыптарга 100% бекер,
Ал эми сиздерди коштоп барган адамдарга 50% жеңилдетилген путевка беребиз. Ал эми экинчи топтогу майыттарга 50% жеңилдетилген путевка, үчүнчү топтогуларга 30% жеңилдетилген путевка. Ал эми коляска болсо толук кандуу бекер берилет ал. Бул МСЭКтин корутундусу менен негизинде берилет. Рахмат, бизде дагы бир телефон чалуу бар экен. Кабыл алсак, алло, саламатсызбы? Биз сизди угуп жатабыз. Алло. Саламатсызбы? Сурооңузду берсеңиз болот. Алло, салам алейкум. Алейкум ассалам. Мен сизге мындай суроо берип кайрылмакчы элем. Бериңиз. Мен биринчи топтогу майыпмын. Деп жаштырымдан. Азыркы учурда 4 балам бар менин. Бишкекте жашайм. Өзүм Баткенде болом. Ушул бүгүнкү күндө биздин поколениени токтотуп чыгарат. Ушуга кандай мээлим бар? Себеп? Жардам болот анан. Бизге мындай зубота болобу болбойбу мындай? Жардам берген. Эмне себептен токтотуп койду? Билсе болобу? Бизге мындай стройматериал жүз төлөгө азыра тең. Жоба 88-жылкы машинелер бар. Элер сатылып кеткен ал машине. Ошону эмне кылып атат? Архивден чыгып атат деп ошону айтып ататтар. Ошого бүгүн кечкертиге гаиде киреште жүрдүк. Ошону сизден сурайын дейм, кандай болот? Азыр балдар баары жакшы кичине школдо окуйтары. Рахмат, сурооңуз үчүн рахмат. Бул жерде инвалидтик үчүн алып аткан социалдык пенсия эмес, жөлөк пул боюнча, балдарына жөлөк пул боюнча токтоп калды деп ошол маселени көтөрүп атат окшойт. 88-жылкы машинага токтотуш керек эмес. Башка маселе, эгерде ал машине доход алып келүүчү, маселен, сельхоз техника болсо, комбайн же трактор, же болбосо КАМАЗ, ушул сыяктуу, же болбосо автобус, например, кызмат көрсөткөн, доход алып келген болсо, анда жылы каралбастан баягы рабочий неме деби, состояние же нерабочий состояние деп каралат да. Эгерде иштебей турган болсо, баягы ал техникадан документ эле калып, же болбосо кузов эле калган болсо, ал боюнча справка түзүлүп, бул иштебейт деп көрсөтүп, муну алганга толук мүмкүнчүлүк бар. Анан кайрылыңыздар, ар экинчи күнү обедке чейин мен ушу эртеден баштап түшкү тыныгууга чейин жарандарды кабыл алам. Мындан сырткары 5-чү күндөрү түштөн кийин онлайн режимде мен кабыл алам ар бир 2 райондо. Биздин атайын графигибиз бар. Жума сайын 2 районго атайын каалоочулар болсо ошол жер-жерлериңиздерде барып биздин социалдык өнүгүү министрлигинин башкармалыгынан графигиңиздерди билип, ушу министр менен түз эфир кайсы күндөрү болот деп билип, ошол башкармалыкка барып түз эфирге мени менен мындай бетме бет сүйлөшкөнгө мүмкүнчүлүгүңүздөр бар. Андан сырткары социалдык бизде түйүндөрдө дагы баракчаларыбыз бар, ал аркылуу дагы чыксаңыздар болот. Анан эгерде Бишкекте турсаңыз, мен ойлойм, Тыныстанова 215 келсеңиз, биз маалыматты толугу менен беребиз. Рахмат. Улукбек мырза, мына буга чейин биз сөз кылган ушул Бириккен Улуттар Уюмунун конвенциясы тууралуу. 2 жылдан кийин ошо башка ассамблеяга барып отчет беребиз деп калбадыңызбы? Ушул боюнча 2 жылдын ичинде эмне иштерди аткарып жетишүүгө биз милдеттүүбүз ушул конвенция кол койгондон кийин? Ал жерде конкреттүү түрдө тигини жасайсың, муну жасайсың деген жери жок, бирок негизинен эле баягы социалдык теңсиздикти жоёсуңар, баардыгына бирдей шарт түзөсүңөр деген ушундай жалпыланган мындай нормалар бар да. Ал эми биз болсо өкмөт өзүбүздүн атайын иш чараларды эмне кылабыз? Биринчи кезекте, экинчи кезекте деп бүт иш планын түзүп атабыз. Жаңы мен айтып кетпедимби? Майыптардын коомдору менен ошол бир топ ар кандай коомдордун өкүлчүлүктөрү өкүлдөрү ошол жумушчу топто иштеп атат. Алар менен биргеликте биз биринчи эмнени чечишибиз керек? Албетте, биринчи кезекте биз
нормативтик же укуктук ченемдерибизди инвентаризация жасашыбыз керек да. Эмне себептен? Биринчиден, мына өзүңүздөр жакшы билесиздер, май айында Бишкекте 60 коомдук транспорт сатылып алды автобустар. Ошол автобустар, маселен, коляска менен жүргөн адамдарга, майыптарга ыңгайлашылган эмес. Эгерде биз мыйзамдарыбызды жазып чыгып, ушундай коомдук транспорт сөзсүз түрдө майыптардын өзгөчөлүгүнө же ошолордун муктаждыгына жараша сатылып алынат деген норма боло турган болсо, ошону туура эмес закупка кылган адамдарды жоопкерчиликке тартууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Же болбосо башка коомдук жайларды бүт пандусу менен башка ошол майып адамдардын жеткиликтүүнү камсыз кылган же муктаждыгын эске алган нормада курулуш керек деген. Жана башка ушу сыяктуу ошол эле жумушка алуу боюнча эмне маселелерди карашыбыз керек, билим берүүдө эмне маселелерди каралышыбыз керек, ушунун баардыгын биринчи кезекте ошо инвентаризация жүрүп, укуктук ченемдик актыларды тиешелүү өзгөртүүлөрдү киргизип, анан баардык министрликтерден, баардык органдардан биз ошонун аткарылышын талап кылышыбыз керек да. Анан экинчиде албетте дагы башка мындай тез аранын ичинде жасаганга боло турган маселелерди биз караштырып атабыз. Маселен, жаң мен айтып кетпедимби? Майыптарды ишке орноштурууда 5% квота бар деп. Эгерде 20-дан ашык ишканада мындай штаты бар болсо, 5% бул 1 единица. Бир адамды алар майыптарды караш керек деген норма бар да. Бирок бул жеке компанияларды жөн эле коеюн, бул мамлекеттик органдарда да сакталбайт. Себеби? Себеби дегенде мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер жөнүндө мыйзамда жазылып турат. Ар бир бошогон кызмат ордуна жалаң гана конкурс менен ишке алынат деп турат да. Ал эми конкурска катышканда биздин майыптарга майыптар мындай теңсиздик болуп атат. Же болбосо ошолор мындай конкурстан өтпөй калып, баягы квоталар толтурулбайт десем болот. Ошондуктан биз азыр биздин мындай демилгебиз катары биз ушуну азыр сунуштап жатабыз да. Мамлекеттик жана муниципалдык кызматтарга 5% квотанын ичинде жетекчи, эгерде квалификациялык бүт талаптарга жооп берген майып адам келип кайрыла турган болсо, конкурссуз алууга мүмкүнчүлүк түзүлсүн деп. Ошондой кыла турган болсок, алууга мүмкүнчүлүк болот. Бүгүнкү күндө жетекчи алам деген мындай учурда дагы ала албайт, себеби мыйзам жол бербейт. Ушуга окшогон айтор толтура маселелер бар, ушуну биз акырындан чечишибиз керек. Бул азыр 3 жылдык, биринчи 3 жылда эмне кылышыбыз керек деп өкмөт азыр биз иш планыбызды иштеп чыгып атабыз. Кудай буюрса, мен ойлойм, январь айларында биз беките турган болсок, бул иштерди алып кетебиз. Ал эми жаңы мен айтпадымбы, жумушчу топ иштеп атат ушул планды түзүү боюнча деп. Ошол жумушчу топ, маселен, биз чечим кабыл алганбыз, эмки өзүбүздүн жыйыныбызды Бишкек шаарынын коомдук жерлеринен өткөрөлү деп. Ошол эле инвалидтерди канчалык, ошол биздин курамыбызда инвалидтер да бар да. Ошол эле биздин баягы подземный переход канчалык ыңгайлашылган. Ошону менен коляска түшсө болобу же болбойбу? Же болбосо кандайдыр бир биздин театрлар болобу, библиотекалар болобу, же болбосо музейлерибиз болобу? Ошол жерлерге барып туруп, ошол жерге майып адам коляска менен кире алабы же кире албайбы? Ошого окшогон мындай практикалык жүзүндө дагы мындай көчмө жыйын өткөзүп көрөлү деп ушундай чечимге келдик. Мисалы үчүн ар бир ушул мамлекеттик мекеме болсо, анын имараты деген ушул пандустары жок же ушундай коляска менен кире турганга ылайыкташпаган болгон учурда, мисалы үчүн атайын бир жаза же бир айып ушундай бир ченем каралганбы же ушуну кароого мүмкүнбү? Ушуну азыр айтып атпаймынбы, ушул жаңы мен айткан иш пландын алкагында ушунун баарына жасап кетишибиз керек да. Тилекке каршы көп жерде ушу аткарылбаса эмне болот деген жерин мындай унутта калынган да. Ошондуктан эми талаптарды катуу коюп, эми ошону аткарбагандыгына бир кандайдыр бир чаралар да көрүлүш керек да. Тилекке каршы ушул толугу менен жөнгө салынган эмес. Ошонун баардыгын азыр инвентаризация кылып, тиешелүү өзгөртүүлөрдү жоолорго болобу, мыйзамдарга болобу кабыл алышыбыз керек. Ал ушул мисалы үчүн каражат маселеси бюджеттен айтылып жүрөт, мына 6,5 миллиард каражат керектелет 10 жылдын ичинде деп айтып келатабыз. Эми мунун баардыгы эле мамлекеттик бюджеттен мындай талап кылынбайт. Кээ бир нерселери, маселен, кандай десем, жеке ишканалар тарабынан да, маселен, ошол эле
жеке имарат курулуп аткан болсо, ошол эле коомдук бир жай курулуп аткан болсо, ал ошол жеке эми ким жеке жоопкерчиликке ошол жеке адам же болсо ошол ишкер ошону эске алуу менен куруш керек да, ошондой жерлердечи. Маселен, азыр кинотеатрлар курулуп атпайбы? Ошол кинотеатр частный, жеке. Бирок ошол кинотеатрды ошондой жаңы сиз айтып кеткенде пандусу менен башка бир шарттары менен инвалидтер кирип, ошол эле баягы ажатканы, даратканалары дагы коляска менен кирип мындай муктаждыктарыны чечүүгө мүмкүнчүлүктөр болуш керек да. Мунун баардыгы эми карап көргөндө бул жерде мамлекеттик, мына республикалык бюджет, жергиликтүү бюджет, башка ошол жеке жактардын эмеси менен баардыгы мындай жалпылап чечилмекчи да. Анан мамлекет тарабынан дегенде азыр эми мектептер курулуп атканда сөзсүз түрдө ошо жаңгы муктаждыктар эске алынып курулуш керек мындан кийинчи. Рахмат, бизде телефон чалуу бар экен, кабыл алсак. Алло, саламатсызбы? Биз сизди угуп жатабыз. Алло, саламатсызбы? Менде суроо бар эле да министр мырзага. Менин кызым бала күнү менен Майкеде да, анан азыр жашы 28 кетип калды. Бирок частный жерде иштеп жүрөт да, частный компаниядачы. Анан ошол соц помощтон аркылуу баягы инвалидине салып жүрдү да, азыр соцпомощ которушу керекпи, ошол жөнүндө билейин дедим эле. Сурооңузга чоң рахмат. Эми төлөмдөргө жараша соцфондто баягы көтөрүлүп турат жыл сайын. Бизге тилекке каршы андай мүмкүнчүлүгүбүз жок. Соцфонддон алганы мындай өзүнө пайдалуураак десем болот да. Эгерде эмгек стажы болсо, соцфонддон алганы жакшы, дурус. Рахмат. Бизде дагы бир телефон чалуу бар экен, кабыл алсак. Алло, саламатсызбы? Биз сизди угуп жатабыз. Саламатсызбы? Сурооңузду берсеңиз болот. Алло, саламатсызбы? Саламатсыздар. Саламатсызбы? Биз сизди угуп жатабыз. Биз суроо бергенбизда бизде үйдө биринчи топтогу майып балдарда ошо эч кандай путевка берилген эмес. 18 жашка чейин путевка берилбейт. 18 жашка чейин саламаттык сактоо министрлигинин атайын дарылоо борборлорунда өтүшөт. Маселен, түндүк боюнча бул Ак Суудагы реабилитациялык борбор, ал эми түштүктө дагы Кочкор Атада ушундай жерлер бар. Ошондуктан саламаттык сактоо министрлигинде жылына барып лечение алганга мүмкүнчүлүк бар. Ошол жергиликтүү ЦСМ деп коет, ЦСМ-дерден направленияны алып барганга мүмкүнчүлүк бар. Путевкалар 18 жаштан берилет. Рахмат, бизде дагы бир телефон чалуу бар экен, кабыл алсак. Алло, саламатсызбы? Биз сизди угуп жатабыз. Саламатсызбы? Ушул мүмкүнчүлүк деген балдардын ичинен бул келип гана берилди да, жүрөк булчу. Ошо гемофилия менен ооруган балдарга ошо алынбайт да, анан ушу пенсия кошулабы, анткени гемофиликтер деле тяжелый ооруда постоянно көзөмөлдө болушу керек. Ошого так жооп берип койсоңуз. Мен жаңы айтып кетпедимби, 31800 майып балдар болгон болсо 18 жашка чейин, ошонун 6460 баласы гана алып атат. Бул деген канча болот? Ошо бир эми жарымы дагы эмес да. Бул биздин МСЭК кызматтарыбыздын атайын корутундусу менен башка бирөөнүн туруктуу кароосуна, көзөмөлүнө муктаж деген заключение менен гана берип келебиз. Эгерде бала инвалид болгону менен бирок өзүн өзү өдөөлдөй кылып, өзүнүн тамагын жеп, өзү басып, өзүнүн баягы кылган кыймыл аракетине жооп берсе, андайларга берилбейт. Бирок бала өзү тамак жей албаса, өзү туалетке бара албаса, ушундай баса албаса, ордунда жатса, ушундайларга берилип атат. Мындан сырткары кылган кыймыл аракетине жооп бербесе, барып маселен ошол эле печкени кармап же болбосо токту кармап мындай да балдарыбыз бар, ошолорго да төлөнүп атат. Рахмат. Улукбек мырза, мына ушу жакында эле сокулукта ушу ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар үчүн ушу жаңы имараттын курулушу башталып турда, ага сиз өзүңүз дагы катышып келдиңиз да. Ушундай имараттар бизде өлкөбүздө көп курулабы? Алардын мисалы үчүн мааниси канчалык? Тилекке каршы мамлекет ушул маселени чечүүгө бүгүн мындай жакшы чамасы келбей атат, мүмкүнчүлүгү болбой атат.
Ушундай проектлер демөөрчүлөрдүн мүмкүнчүлүгү менен ишке ашып келатат. Бул такай системдүү түрдө чечилип аткан жери жок. Кайсы жерде ушул спонсорлор табылып калса, мынау сиз айткан сокулук боюнча Астана Бил фонду, бул Кувейттин фонду, аларда бир топ мына 40тан ашык 48 мектеп ачты. Ондогон фаптарды, сууларды чыгарып келе жатат. Ошонун алкагында мына бул Чүй областынын жаш майыптар коому 2 жылдан бери барбаган жерине барып, анан ушул фонддагы мүмкүнчүлүк таап азыр аракетин кылып атат. Ушундай эле болуп чечилип атат да. Тилекке каршы системдүү түрдө мамлекет тарабынан мындай маселелер жакшы чечилбей атат. Мына ушул эле учурда мына күн сайын кароого муктаж болгон карылар жана мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар үчүн атайын мындай карылар үйү, атайын мекемелер иштейт да. Ушул Кыргызстанда негизи канча ушундай мекеме бүгүнкү күндө азыр иштейт? Ал жакта канча адам жашайт? Канча адам ушу медициналык кароолорду алат, кызматтарга? Бүгүн биздин министрликтин курагында же ушу карамагында 17 социалдык стационардык мекеме иштеп келе жатат. Анын ичинде ошо балдар немелери бар, интернаттары, ошону менен бирдикте ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелгендерге жана улгайган адамдарга бар. 6-9 бүгүнкү күндө ушул жашы жетип улгайган адамдар жана инвалидтерге арналган 6 биздин министрликтин карамагында стационардык мекемелер бар. Жалпысы 2664 бизде адам ар кандай социалдык кызматтарды алып келе жатат. Бул балдарын да кошкондо, баягы картаңдарды дагы, майыптардын баарын кошкондо ушунча адам бүгүн биздин мекемелерде болуп жатышат. Мына дагы бир чоң маселе, бул деген ушул жумушсуздук маселеси да. Маалым болгондой ушу 180 миңден ашык адам ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген деп айтып кетпедиңизби? Ошонун арасынан ичинен 40% ишке жөндөмдүү курактагы майыптарыбыз болуп атат да. Бирок алардын дээрлик 80% жумушу жок. Учурда ушул маселени чечүү үчүн кандайдыр бир иш чаралар каралып жатабы? Албетте, эми аракеттер болуп атат, бирок бир эле майыптардын арасында жумушсуздук эмес, жалпы эле Кыргызстанда жумушсуздук маселеси өтө мындай көйгөйлүү десем болот. Ошондон улам мына ар кандай маалыматтар боюнча 735 миң деген маалымат бар. Кээ бирөөлөр тастыкталбагандар, бейрасмий маалыматтарга караганда 1 миллион жарандарыбыз, эмгекке жарактуу жарандарыбыз сыртта жүрөт деп айтылып атат. Бул жалпы Кыргызстаныбыздын бир эле майыптарын эмес, жалпы Кыргызстандын, жалпы эле ушул эмгекке жарактуу жарандарыбыздын көйгөйү десем болот. Бирок ошон менен эле бирдикте мына майыптарга дагы шарттар болсун деп аракетибизди көрүп келебиз. Маселен, азыр JZ агентствосу менен ушул 7 областтагы жогорку билим берүү окуу жайлары менен биргеликте биздин министрлик, анан ушу жумуш берүүчүлөр ассоциациясы менен биргеликте биз азыр бир проектти ишке ашырып атабыз. Ар бир областта ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга IT курстарды 5-6 айлык IT курстарды өтүү боюнча мына октябрдан баштап киргиздик. Бешөө толук кандуу бүгүн иштеп атат. 2 областта мына жакын күндөрдө баягы пандус, башка маселелерин чече турган болсок, ошо окуу шарттарын түзө турган болсок, алар да ишке кирмекчи. 100 бала, майып балдар бүгүнкү күндө IT курсуна өтүп атат да. Эми өзүңүздөр жакшы билесиздер, бүгүнкү күндө IT адистердин айлык маянасы да жакшы. Эгерде эртең ушул багытта булар билим алып кала турган болсо, өзүн өзү багууга, кошумча кириш алууга бир топ шарттар түзүлмөк. Ушуга окшогон иш чараларды мындан ары дагы жүргүзмөкчүбүз. Ошону менен эле бирдикте мына өзүңүздөр көрдүңүздөр окшойт, баягы балдар башкарат деген бир акцияны өткөрдүк. Жакында мен кызмат ордумдагы бир Тилеген деген жигит келип, 1-2 саатка министр болуп, анан бизге бир топ тапшырмаларды берди. Ошондо айтылып атпайбы? Маселен, чоң рахмат Улукбек мырза, кечиресиз, бизге бөлүнгөн убакыт да соңуна келип жетти. Келип кызыктуу маек куруп бергениңиз үчүн ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин берүүбүз ушуну менен аяктады. Кийинки эфирден амандашканча, сак саламатта туруңуздар.